Достор, ассалому алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн сатыла турган үч бөлмөлүү квартира бар экен, ошол жөнүндө информация берейин деп атайын келип калдым. Караңыздар, Нурзаман компаниясы курган Нурзаман Резиденс аталышындагы ушул жаңы домдо үч бөлмөлүү ПСО квартирабыз жайгашкан. Жакшы жери, 9-этажда. Так дареги Глобусту баарыңыздар билесиздер, мына Глобустун эле тушунда ушул Нурзамандын домун көрө аласыздар. Аскар Шакиров көчөсүнүн жээги болуп калат. Үч бөлмөлүү ПСО, 9-этаж. Туугандар, чыгып барыңыздар, информацияны толук берейин ошол жактан. Достор, квартирага келип калдым. 9-этажга чыксаңыздар, ушул квартира сатыкка чыгып атат. Эшикти ачып киресиздер. Родительский спальный, бул жак детский, бул жак зал, а бул жак болсо кухня. 9-этаж, үч комната, 88,3 квадрат метр. Коммуникация баардыгы центральный. Нурзаманды билесиздер, ишеничтүү компаниялардын бири. Ремонтко давно берилген, келип ремонт кылып баштайсыздар. Бул кухня, жүрүңүздөр, кухнядан баштайлы. Мына газ бар, айнек терезелери до потолка. Мощный болуп турат. Конок бөлмө, достор, байкаңыздарчы, конок бөлмө полусквозной, нары жактан, бери жактан күн тие берет, кудай буюрса. Бул жак болсо родительский спальный, ата энелердин уктоочу бөлмөсү. А бул жак, эй, кечиресиздер, бул жак детский спальный, а бул жак родительский спальный, өзүнүн санузели менен. Так, жүрүңүздөр, мындай зерикпей, мына жака чейин басып көргөзөйүн. Азыр экинчи этажга чыгып эле тартып коюп атабыз. А так квартирабыз 9-этажда, ошону дагы адаштырбаңыздар, ылдыйда экен го деп чалып албаңыздар. Бул спальныйдын өзүнүн санузели. Квартирага кирип солго бурулганда, бул квартиранын общий санузели. Достор, ошол үч бөлмө, 88,3 квадрат метр, ар бир квадрат метри 1000 доллардан бааланды. Өтө сонун ба, достор? Баарыңыздарга ийгилик. Ээсинин номери экранда жазылуу.